Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Баардыгыңыздарга Алланын рахматы, ырайымы, мээрими, тынчтыгы болсун. Биз Таластагы салып жаткан китепкана менен тааныштырып коелу дедик, себеби бул жака да салым кошкондор бар. Муну бир чоң адамдар куруп аткан жок, сизге, бизге окшогон эле ушу патриот, элге, жерге, мекенге кызмат кылам деген инсандар чогуу биригип куруп жатабыз. Мунун квадраты 1300 квадрат. Биринчи азыр подвалы, биринчи этаж, экинчи этаж. Бул жакта китепкана болот, айти корпус болот. Балдарды ушуга окууга дайындасак болот, себеби дүйнө күндөн күнгө өзгөрүп барат да. Дүйнө менен кошо биз дагы илимибизди өзгөртпөсөк, жаңы системага өтпөсөк, компьютердүк сабаттуулугубузду күчөтпөсөк, анда биз артта калып кетебиз. Ошондой балдарды тарбиялаш үчүн ушундай болсо дагы бир чакан корпус куруп жатабыз. Ушул жактан мекенге кызмат кыла турган мыкты мыкты ыймандуу, илимдүү инсандарды тарбияласак болот. Албетте, мечиттердин баары салынып жатат, Аллага шүгүр, тойканалардын баары салынып жатат. Бирок адамдарды өнүктүрө турган, адамдардын жан дүйнөсүн, байлыгын мындай байыта турган, илим билимин жогорулата турган бизде мекемелер аз да. Ошон үчүн байкелер баарыбыз бирдигип ушундай мекеме куруп жаттык элек. Мына айнектери салынып жатат. Буга ушу Талас элинде биздин карапайым элдер 10 сомдон, 20 сомдон которуп аткандар бар. Башка дагы кимдер салым кошобуз, кошумча кошобуз, биз дагы ушул жака жардамыбыз тийип калсын, биз дагы ушу жаштардын келечегин курганга салым кошуп коелук десектер, ушул жака номерлерди калтырып кетебиз. Сиздер да салымыңыздарды кошсоңуздар болот. Келечекте ушул жактан мамлекетке кызмат кыла турган мыкты мыкты илимдүү, билимдүү, айти тармагында, агартуу тармагында мыкты мыкты инсандарды ушул жактан чыгарабыз деген, кудай буюрса, пландар бар.